Жакшы энелер келинин тарбиялап кыз кылат. Насаатын айтып акырын уулуна жакшы жуп кылат. Үйүмө түшкөн кутум деп үйрөтүп сөзүн уккун деп. Кайненени сыйлаган өзүнө бекем журт кылат. Сиз деле келин болгонсуз да, кайнене кыжырды кайнатканда. Кайнене менен келиндин ортосунда ынтымак бекем болгону жакшы. Келин келиндей, ошол эле учурда кайнене да өз ордун билгени оң. Кайнененин баары алтын эмес, арасында келини аракет кылып жатса да, жумурткадан кыр издеп, урушкусу эле келип тургандары толтура. Кайнене кайсы учурда кыжыр кайнатат? Спутник Кыргызстан агенттиги келиндердин айтымына таянып жазып чыкты. Келинин бөтөн бирөөгө жамандагандар. Келини кокус туура эмес нерсе кылып алса чуркап барып курбусуна же кошунасына ушактап, ал муну чала жасайт, кеч турат, мени укпайт деп жаман сапаттарын жайылтып кирет. Урматтуу кайненелер, келинди бүлөө кылып алыш силердин колуңарда. Аны жамандап ушактагандын ордуна ага колдон келген тарбияны берип, боорго тартуу да өзүңөрдөн. Өзүнүн келин кези менен салыштыргандар. Биздин убакта памперс деген жок болчу, жалаяк жуучубуз, түнү менен үй жыйнап кир жууп, эртең менен жумушка кетип калчубуз, таң атпай туруп уй саачубуз. Мындай сөздү укпаган келин чанда болсо керек. Айланайын апалар, азыр заман башка да, ошону кылыптырсыңар деп азыркыларда илгерки заманга кайтсынбы? Ал кез башка, азыр башка, ысык чайын берип, сиз деп сыйлап жатабы? Сыйын көрүп отура бергенден айтсын. Баласын кызгангандар. Кээ бир кайненелер баласын келининин көзүнчө жаңы көргөнсүп өөп жыттап, эркелетип, анан калса алардан кызганып кирет. Жакаңды кармайсың. Короз кайненелер. Үйдө эмне болуп жатканы менен иши жок кайненелер да бар. Болгон оокатты келинге үйүп койгон туура эмес го. Тилизарлар. Кээ бир кайненелер чучукка жеткен ачуу сөз анысы аз келгенсип, сөз арасында келиндин төркүнүнө да асыла кетет. Туура эмес эле жорук. Сиздин кайненеңиз кайсынысына кирет?